Ассаламу алейкум. Менин колумда турган Куран китеби. Эгерде биздин арабызга бирөө келип туруп, мен врачмын, мен ушул кесиптин ээсимин деп айтса, анда биз бир дарыны сурап же болбосо дарыны көрсөтүп, ушуну окуп айтып бериңизчи, мен ушуну кантип колдоном жана бул кайсы ооруга экен десе, ал карап туруп, жок, мен буга түшүнбөймүн, мен муну окуй албайм десе, биз ойлойбуз, бул кандай адам өзү деп. Ал эми мен мусулманмын, мен мусулманмын деп төш кагып жүргөндөрүбүз, ушул Куран китебин берип, бирөө сен мусулмансыңбы десе, ооба. Сенин китебиң кайсы? Куран. Анда мага ошол өзүңдүн китебиңден окуп берчи деп Куранды колубузга кармаса, окуй алабызбы? Ушул жөнүндө бир терең ойлонуп, эгерде андай болбосо, Куран окууга бүгүндөн баштап киришели. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух.